Biz akırkı jıldarı baldarıбыздын bilim sapatын жакшыртуу үчүн мектеп имараттарынын курулушун масштабтуу түрдө колго алдык. Буга эми өзүңүздөр деле күбө болуп келатасыздар. Мынакей өткөн 2023 жылы эле өлкө боюнча 100'den ашуун мектепти колдонууга бердик. Бул багыттагы жумуштар быйыл да ушундай темпте улана берет. Биз мектептердин салынуусун көбөйтө беребиз. Баса белгилеп айтып кетүүчү жагдай, ушул Манас Миң мектебинин кызыл тасмасын кесип, ак жол тилеп ачуу менен бирге дагы 3 билим уясын онлайн түрүндө ачып, балдарыбызга жергиликтүү элге жакшынакай маанай тартуулаганы турабыз. Азыр калган 3 мектепти дагы ушул онлайн режимде ачабыз. Албетте бул мектептерден дагы биздин балдарыбыз сапаттуу билим алып, Кыргызстандын чыныгы мекенчил атуулдары чыгат деп көптөнгөн көп үмүт артамын мен. Себеби кайсы гана өнүккөн өлкөнү албайлы билим менен укмуштуудай бийиктиктерди багындырып келе жатышат. Ошондуктан мен биздин билимдүү жаштарыбыз, мамлекетибиздин келечеги, улутубуздун уңгусу, өлкөбүздүн байлыгы деп баса белгилеп айтаар элем.